Азыр команда 3-3. Азыр биринчи орунду Максат Ажикенин командасы. Себепчи кылып койгун, Алла. Амин. Булардын сөздөрүн адамдардын жүрөгүнө жететін кылып койгун, Алла. Амин. Бири бирине сүйүү, мухаббат бергин, Алла. Я Алла субханала ва таала, бенамаздан алдын шерменде кылбагын, жарык кылгын, Алла. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Силер чыгарылган эң жакшы үммөт болдуңар. Хазірет Умар айтты, жакшы үммөткө кошулуш үчүн мунун шарты бар. Кайсы шарт? تأمرون بالمعروف, жакшылыкка башкаларды буйрасыңар, وتنهون عن المنكر, туура эместен башкаларды тыясыңар, وتؤمنون بالله, Аллах Таалага иман келтирүү. Биздин негизги милдетибиз ушул.